Biz ne için soğıstık? Bebet uaqtağı soğıs ardagerleri jeñildetilgen баспанамен шипажайларга жолдама карастырылмаганына нараза. Бул ардагерлердин мәртебеси 2-ші дүниежүзлүк согуш ардагерлери менен теңестирилди. Бирок жеңилдиктерге келгенде жагдай башкача. Арызын аркалап келген ардагерлердин карасы көп болду. Биринин баспанасы жок, биринин ден саулугу жок. Ал бийлик осуну түзөтүүгө ат салыспай жатыр деп шагымданды кезинде жер коргаган жаунгерлер. Энди бүгүнкү биз жыйынга жыйналып отурганбыз, осы 25 күн республика күнү кой. Соган каршы жыйналып нетип кутуктап айтайын дегеним соно. Сосын жана экинчиден өзүбүздүн жана сурактарыбыз бар. Мәселе үй жөнүндө бизде ветерандар арамызда бар. Үй жок, мисалы квартира снимать этет. Сондай көмөк болсан болса деп үй берсе деп эң негиз берилет дейди. Соны решать этип берсе бизге. Талгат Өтегеновтун тагы бир өтүнүшү башка облустардагыдай жергиликти бийлик коммуналдык кызметтин кунун жеңилдетип көмөк көрсөтсө дейт. Айтайын дегеним тагы да мына коммунальный жагынан, свет, жылуу жагынан көмөк берсе бизге энди айтпайбыз бесплатно дегендей. Хотя 50%ын көмөктессе сонун өзү көмөк деп. Мен өзүм былтыр Караганда жарыкка баргам, зам директор менен сүйлөштүм. Ол кыз айтты, "Я сиздин сурагыңыз өтө дурус. Сиздер жанагы акиматка төрагаларыңыз менен жана хат жазыңыздар. Акиматка сосын жанагы олар депутаттар каржы берет Астанага" деп. Биз сону ниеттик. Али сону эч кандай көмөк жок. Уже 1 жыл өттү мисалы мен барганыма. Ардагерлер 2-ші дүниежүзлүк согуш ардагерлери менен теңестирилсек, барлык жагынан бирдей көрсүн дейт. Эң басты маселе осы калалык коомдук жумуштарга катышуу. Коомдук жумуштарга жанагы мектептерге, колледждерге барып, жанагы военно-патриотический занятия жүргүзүү, сосын калалык коомдук жумуштарга катышуу. Мисалга эртең көктөмдө тал отургузуу деген бар. Ауылдык жерлердеги ардагерлерге көмүргө де шөпкө де жеңилдиктер жок. Бурун алардын жеке ауруканасы болгон, аны жоопту тастаган. Карапайым эмканаларда сапалы кызмет көрсөтүүгө убада берген, бирок алар дарыгерлердин кабылдоо менен операциялар порталында жалпы кезекте турат. Тургун үй катнастары бөлүмүнүн маалыметинше, азыр әлеуметтик осал топтордон 20 миңга жуук отбасы баспанага кезекте тур. Бирок биринчи кезектеги кукук тек жетим балаларда, көп балалы жана Экинчи дүниежүзү согусу ардагерлеринде бар. Согус ардагерлери жалпы негизде кезекте тур. В очереди на жилье у нас. Тургун үй кезегинде азыр ошо санатка жататын 165 адам тур. Ул Отан согусунун ардагерлерине теңестирилген тулгалар ретинде олар да осал топторуна жатат. Мында эч кандай артыкчылык жок. Сондай-ак жалпы кезекте тур. Ягъни кезек тартиби менен алат. Немесе мемлекеттик багдарламаны пайдаланат. Депозит менен мемлекеттик багдарламанын пайдасын жыйнактоо аркылуу. Быйылғы жылы тұрғын үй кезегінен барлығы 72 отбасы пәтер алды. Келесі жылы 600-ге жуық пәтерді жалға беруді жоспарлап отыр. Ардагерлерге отбасы банк арқылы жеңілдетілген несиелеу бағдарламасын пайдалану ұсынылады. Заңнамаға сәйкес шипажайға емделуге оңалтудың жеке бағдарламасына сәйкес мүгедектер ғана жіберіледі деп жауап берді әлеуметтік қорғау басқармасында. Бірақ быйылғы жылы облыс бюджетінен ардагерлерге арналған шипажайға ақша бөлінді. Қазан мен қарашаның соңында барлығы жолдама алады. Дидар Қалқатай, Оксана Митюхина, Данил Заславский, 5-ші арна.